Москве, Москве. Кара буранын кыраандары менен биргеликте «Тирек» жаштар сыйлазы менен чыгып кетип атабыз, буюрса. Бул жакта Мирбек байке, Эрдос байке, Нурлис бай. Сонун Эрдос байке жакшы жакшы тажрыйбаларын айтып атат, айылдык кеңешке кантип депутат болгону. Салыктарды кантип жолтуш керек, недоимкаларды кантип өндүрүш керек? Ошолор боюнча айтып берип атат. Анан талкуулап, жаштар саясатын дагы талкуулап, кошумча кетип атабыз. Ошол, достор, ушундай адамдардын катарында болуп калганыбызга шүгүр деп сыймыктанып коюп, Нурлис экөөбүз, Нурлис бай. Ооба, буюрса, опыт алабыз, унчукпай барат только. Макулбуз, э? Ооба. Платить төлөйсүңөр аздан аздабай. Жакшы жакшы күндөр көп боло берсин. Жаңы жылыбыз менен келаткан могу 2023-жылы, буюрса, Кара Буура районунда жаштар тармагында бир алгылыктуу иштер болсун деп ниет кылып атабыз. Себеп дегенде, баары жакшылыкта жарышкыла деп атпайбы. Могу Талас району, Бакай Ата району, Манас районуна салыштырмалуу ушул Кара Буура районунда жакшы иштер болсо деген ниет. Андан тышкары ниет кылып атабыз, могу жаштар, «Тирек» жаштар сыйлоо аземин ушул сыяктуу, ушул форматта башкача бир деңгээлде, райондук деңгээлде уюштурсакпы деген да ниет болуп атат. Ошол, достор, баарыбызга ийгиликтүү күн каалайбыз.